Ассалам алейкум, достор, Элдияр Доллар каналынын катталуучулары, берекелүү күнүңүздөр менен! Достор, бизде бүгүн 2008 жылкы болгон BMW X6, X6 үлгүсүндө автоунаа сатууга чыкты. Кыргызстанга келгени бир эле хозяин болгон, 6 жылдан бери бир хозяин алдаган. Моторунда эч кандай айып жок, май жебейт, вложение жерлери жок, достор. Мына, сырты абалын өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Ички абалын өтө турган болсок, кожаный салон, панорамный вид, бесключевой доступ, капитанский сиденье. Достор, мына, абалы өтө жакшы экен, ходовой, ошондой эле шторалар, эч кандай айып жок, достор. Багаж жагына өтө турган болсок, бул жерде пульт менен эле ачылат экен. X6 издеп жүргөндөр болсо, чисто для себя, өзүнө алам дегендер үчүн өтө сонун мүмкүнчүлүк, достор. Баасын 19 000 доллар деп атабыз, дагы алмашуу жолдору да, сүйлөшүү жолдору да бар. BMW издеп жүргөн достор үчүн бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Ассаламу алейкум, күнүңүздөр жагымдуу өтсүн! Номери да өзгөчө, 08 880 вор деген, сертификаты менен, эч кандай номерде айып жок. Издегендер болсо, кайрыла бериңиздер.